14 январдан баштап, бүгінгі күнге чейин 19 жиын болды. Мына БГК Бишкек шаардын кеңеши инициатор болуп өткөргөн 19 жыйын. Күндү санагылачы 16 күн. Мен айтпайын ал дем алыш күндөрдү, башкаларды, ошондо мен суроо болуп атат да, менин мына кол алдында иштеген орун басарларым, департамент жетекчилер булар иш кылабы же силердин атылыңарды отчет эле берип турабы? Мен айтып кетейин, 14 январдан баштап бүгүнкү күнгө чейин бир иш кылынган жок шаар боюнча. 2024 жылды эске салып кетсем, биз бул учурда уже көптөгөн иштерди баштап эмесин нугуна салып койдук элек да. Бүгүн болсо биз ушу көр кеңештин астында жүрөбүз. Эгер башка фракциялардын өкүлдөрү турса, эмне себептен силер анда өзүңөрдүн өзүнчө фракцияңарды өткөрүп биздин жетекчилерди чакырып атасың? Мен суроо бергим келип атат да. Эмгек, ынтымак, баарыңар өткөрбөдүңөр, биз эмнеге анда бардык? Ушинтип чогулуп, баарыбыз отуруп, өткөрүп алсак болот беле? Мына мен айтып кетерим мындай да, мен дагы бир жолу айтып кетейин. 14-тү 19-га көбөйткүлө. Ошондо биз, мына молар отурбайбы? Бирөөгө чалсам, мен биякта комиссияда жүрөм, бирөөгө чалсам, мен фракцияда жүрөм. Иш кылбайсыңар, качан иш кыласыңар? Иш жок. Мына 14-нөн бүгүнкү күнгө чейин бир да иш жок. Сер деп атабыз, бюджет деп атабыз, башкасын айтып атабыз. Мен дагы бир жолу айтайын. 2024 депутаттар жок, биз бюджетте де өзүбүз бекиттик, өзүбүз ишти баштадык, ишти улантып кеттик, канча деген ишти жазадык. Урматтуулар, эгер ушундай ынтымактуу чогулуп, ушундай иш-чара өткөрө алсаңар, анда ошентип эле өткөрбөйсүңөр. Биз биргелейлик. Баарыңарга бирдей отчет берелик. Мен эми бир суроода сессия менен эмнеси айырмасы бар бүгүнкү күндө? Азыр бизди бир кыйнайсыңар, силерди айтып беребиз. Анан сессия келип дагы айтып беребиз. Аяктан дагы доказывать этебиз. Анан эмне болот? Биз ушинтип күндөрдүн баарын өткөрүп берген менен Бишкек шаар бизди күтүп турбайт да. Мына бүгүн кар жаап атат. Мына моун жарымы азыр жолдо жүрүп, ар бир перекресткта кайсы машина келди, келген жок, карды тазаладыбы, тазалаган жокпу, туз себилип кеттиби, себилген жокпу? Мен бүгүн атайын мына Жаныбек Абировго, Жылдызбекке кече тапшырмаларды берип атам, эч ким аткарбайт деген кишиге, Кубанычбек Камбарлычке жибердим. 4,5-дан баштап мэрия ишин баштадык. 4,5-дан. Кайсы жолдор туз себилип атат, кайсы жер туз себилип турабы? Анан Жаныбек айтып атпайбы, адашып мага жөнөтүп алыпсың. Жок, адашпай эле мен жөн, мен билгилечи, мен эмне иш кылып атабыз, ошону бир түшүнүп алла дедим да. 4,5-дан баштап. Силер баарыңар чоңсуңар, баарыңар кыйынсыңар. СММчи кылып, мына бүт камералардын баарын бетибизге такап атасыңар, баарыңар кыйынсыңар. Бирок ишти ким кылат? Бир суроо да. Анан мен бүгүн келбейт элем, чын айтайынбы? Эми фракция мына мен башка фракциялар тарынбасын деп мен буга да келбейин дедим да. Ынтымак чакырды, адилет чакырды, эмгек чакырды. Мен барган жокмун. Бирок ушу акыркы күндөрү аябай талкуу болуп, соцсетке катуу жар салып, ушул жаңы күч мынакей мэрия жеп жутуп ушу жок кылганда бүт мүнктүн баарын дегенден мен келдим, алдыңарга келдим. Бүт компроматыңарды бүгүн чыгаргыла, алдыңарды жооп берейин. Ушу урдасам, жесем, ушуну мага айткыла. Ушул жерде мени кетиргиле колуңардан келсе. Мына мен алдыңарга келдим. Бирок мен бир суранышта. Мен жумуштан албагыла да. Мына жогорку кеңеш дагы бүгүнкү күндө өзүнүн чечимин чыгарды. Кой, чектелик, ушу мэрия мындай иш кылыш керек да. Мына мен дагы бир жолу айтып коеюн. Көчөгө ким чыгат азыр? Баарыбыз ушул жерде отурабыз, маңдайыңарда. Эртең шаардыктар жол сыйгалак болуп калды, кар жиналбай калды десе, мен айтам, мына депутаттарга барып сурагыла ошолордон. Мен ал күнү мен иштеген эмесмин, мен ошолордун астында отурдум деп. Анан Айбек Жанжбек, подождите. Я прошу вас, чтобы вы немножко тон сбавили и, наверное, манеру преподнесения информации. Я извиняюсь, здесь депутаты сидят. Все, я извиняюсь. Я извиняюсь. Вы же не школьники, да? Да, я извиняюсь. А то вы уже перешли на какие-то понебратские отношения. Джилдызбек Асанкулович — это вице-спикер, он не Джилдызбек. Извиняюсь, Джилдызбек Асанкулович, уважаемый. Пожалуйста. Уважаемый Джилдызбек Асанкулович, да?
Уважаемый Жылдызбек Асанкулович, вы мне прощаете? Тогда я извиняюсь, если где-то перешел. Просто я слушал все это. Да, сегодня вы депутат. Мы перед вами даем отчет. Но вы тоже имеете, да, какой-то рамки приличия, когда если что-то выставлять, хотя бы у нас узнайте, так ли это, не так ли это. Действительно ли мы продаем, не продаем. Мы же рядом. Анан мисал айтайын, мына жаңы күчтө мен бүт депутаттарды көтөрдүм, канча келишимдер бар, канча ижарага жер алган, башка нерселерин баарын сурап көрдүм да. 9 келишим бар экен. Бир жаңы күчкө тиешелүү. Анан жана остановкаларды албаганда туурабы? Азыр остановкаларда бир депутатыбыз куруп бүтүрөм деп, мына бүгүнкү чейин бир остановкаларды бүтүрө албай жүрөбүз, баарын баш болуп. Анан ошол 9 келишимдин алкагында 2,2 гектар жерди бериптирбиз да ижарага. Жалпы суммасы 6 миллион 600 бир жылда алабыз. Кантип бөл боюнча жар саласыңар, буякта өзүңөрдү ушундай болуп атса. Анан бир Токтогулов Максат деген бир депутат бар экен. Токтогулов Максат бар да, Токтогулов Максат bir жерди ижарага алат. Айына 66 миң төлөйт. Туурабы? Максат. Туура. Ошол эле учурда бирөө келип, мага азыр ошол ижарага алып аткан ондай келишимди берет да. Келишимдин алкагында бул суб арендага 9 миң долларга берип атат. Бир жылда канча болот? Максатка берип атам, Токтогулов Максат. Уважаемый Айбек Джанбекович, я думаю, сейчас на этом надо остановиться. Я не понял, чем вы тут занимаетесь. Я вас пригласил для того, чтобы мы программу социально-экономического развития рассмотрели. Видимо, вы не можете сконтролировать свои эмоции, поэтому если у вас есть какие-то противоправные... Я закончу, пожалуйста. Если у вас есть претензии к депутатам, что кто-то совершил противоправные действия, напишите заявление в органы правоохранительные, которые дадут этому юридическую оценку, уголовную оценку и так далее. А сейчас я прошу вас, давайте мы на этом остановимся. У вас директорский какой-то тон с претензией ко всем к нам. Складывается впечатление, что вы перекладываете ответственность с больной головы на здоровую. Причем тут депутаты и работа мэрии города. Если вам сейчас ваши сотрудники здесь не нужны, нам они не нужны. Я пригласил только вас, мэра. Сотрудников можете отпустить, вы сами со свитой пришли. Внимательно письмо прочитайте, там написано: Айбек Джанбекович, я пригласил только мэра, и чтобы вы дали информацию по вашей просьбе. Вы сами сказали, дайте мне время доработать, внесите свои предложения в ПСР. Мы собрались сегодня, чтобы внести эти предложения по ПСР. Как мы собираемся, депутаты, всеми фракциями или отдельно, это наше право в соответствии с законом, поэтому на это не надо обращать внимание и акцентировать. Это раз. Второе. Я хочу ваше внимание обратить. Именно для того, чтобы сэкономить ваше время, как я выступил и сказал, я попросил других лидеров фракций присоединиться к нам и одним разом заслушать информацию, чтобы, как вы правильно сказали, 6 раз отдельно не собираться. Поэтому мы старались сделать... собрались. 6 раз уже отдельно с каждым проработали. Я вас не перебивал, пожалуйста. Поэтому я сейчас предлагаю вам остановиться на этих нравоучениях. Это ваше личное мнение. Еще раз я хочу сказать. Если у вас есть претензии к депутатам от Жаңы Күч, от любых других фракций, или вы будете наказаны за сокрытие этой информации, или если она у вас есть, дайте ее давно в органы прокуратуры, и пусть они разберутся, в органы ГКНБ дайте. Ну, во все правоохранительные органы, которые уполномочены этим заниматься. Сейчас вы переходите на понебратство, ругаете депутатов зачем-то. Жылдызбек, Максат, это что за обращение? Я делаю вам замечание, прошу, Айбек Джанбекович, прекратить такое отношение к депутатам, изменить тон, и вы не работаете для нас. Вы работаете для горожан, а мы все здесь, хочу обратить ваше внимание, тоже горожане.
Избираться в город Бишкек можно только по прописке городской, поэтому мы такие же горожане, как и все. Поэтому я предлагаю, давайте остановимся на взаимных претензиях. Если у вас претензии ко мне, я готов с вами разговаривать. Только не как вы сказали, я вас не приглашаю выйти, разбираться. Я вас приглашаю в открытое поле. Я могу с вами выйти на открытую конференцию и поговорить. По поводу пансионата. Это сделал я заявление, все это знают, депутаты здесь сидящие вообще ни при чем. Зачем их всех в чем-то обвинять? Задайте вопрос мне, пожалуйста, я согласен. И еще хочу обратить внимание уже наших депутатов. Да, это моя вина, что в прошлом созыве я слишком много отвечал лояльностью на просьбы Айбека Джанышбековича. В каких-то вопросах оказалось, что этого делать не нужно было, потому что сегодня я сам же этой дубинкой получаю. Когда я вас всех убеждал, что нужно уговорить остальных депутатов поддержать инициативу Айбека Джанышбековича, оказалось сегодня я же виноват, и вы же виноваты в том, что вы поддержали эту политику. Я думаю, мы все... На личность, нет? Нет, ни в коем случае. Вы можете потом все прослушать и посмотреть, кто перешел, а кто нет. И впредь, уважаемые коллеги моей фракции, Диана Гуевич, уважаемые коллеги всех остальных фракций, я прошу принять это во внимание и подумать теперь, до того, как вы будете принимать решение. Оказывается, все, что мы делаем во вред политики мэрии города Бишкек. Поэтому, коллеги, я сейчас, Айбек Джанышбекович, еще раз повторяю, мы пригласили только вас. Все службы, которые должны работать, могут быть свободными и могут идти заниматься своими делами. То, что вы встаете в 4 часа утра, вы мне направили, я тоже не спал, я тоже смотрел, чем занимаетесь вы, чем занимаюсь я. Как раз я вам и написал, что вы молодцы. Поблагодарил вас за такую хорошую работу и сейчас говорю, вы молодцы, только я думаю, что не надо в этом нас упрекать. Вы для этого и являетесь мэром города Бишкек, управляющим городом, и это ваша функциональная обязанность. Поэтому я прошу вас внимательно прочитать функциональные обязанности и законодательство депутатов городского Кенеша и исполнительного органа в лице мэрии, которым вы руководите. Каждый пусть занимается своим делом. Если городской Кенеш занимается незаконными делами, или мы не имеем права, объединившись, заседать, обратитесь в органы, пусть дадут нам оценку, но никак не ваше субъективное мнение. Поэтому я прошу, Айбек Джанышбекович, давайте уже к конструктивному перейдем. Уже мы 45 минут с вами здесь устроили разборки. Бири-бирибизге карама-каршы сөздөргө өтүп кеттик. Я не перебивал вас, пожалуйста. Айткан себебим мындай да. Мен силерге айткан себебим эмнеге мен могу мисалдарды келтирип кеттим. Мен дагы бир жолу басым кылып кетейин. Мен жөндөн-жөн бул нерсени айткан жерим жок. Эртеңки күнү биз акча каражат, каржы булактарын аныктасак, мына ушул эле ижара маселесин дагы эмоция калтырып жиберсем мен кечирим сурайм. Мен себебин да айтып кетем. Чын, айрым учурда иштеп аткан кишини эле келип эле эми эч бир тиешеси жок ишке эле байлай берсеңер, кандай мамиледе болуш керекпиз? Кандай ойдо болуш керекпиз? Мен дагы бир жолу айтайын. Биз бүгүнкү күндө Бишкектин шаардык кеңеш менен толук кандуу иштегенге даярбыз. Иш жүрүп атат. Биз коебуз анда, Айбек Жанышбекович, сиз эмес. Вот силер дегиле анда. Анда силер койдуңар. Мына президиумда силер коюп бердиңер. Бизге керек болсо биз анда 4-күнө да коебуз. Рахмат. 14-нө койдуңар. 14-нда биз сессияга келелик. Мына программаны Мирлан Кубанычбек силерге доклад кылып берсин. Анан Кубанычбек Камбарлич айтканда бизге уруксат берди, биз барып ишибизди кыла берелик. Макулбу? Рахмат. Макул эмес, Айбек Жанышбекович. Биз программаны сиздин өзүңүздөн угалы деп атабыз. Макул, Айбек Жанышбекович, түшүнүктүү. Так, уважаемые коллеги. Да, пожалуйста. Саламатсыңарбы, коллегалар, баарыңыздарды. Биз эми ушунчу мэрийликтин угалы